Bizde bir da tura депутаттар берип атышат. Бир да губернатор, бир да ким. Жетекчиликтерде аялдар жок да. Канча зордук зомбулуктар болуп атат. МВД отурат бияктан чыкпай. Генпрокуратура депутаттарына, депутат айымдар көтөрүп аткан мыйзамдарга каршы келип атасыңар. Мен состурду унчукпайсыңар. Өкмөт вообще унчукпайсыңар. Эмне болуп атат? Байсалов унчукпайт, министрлер унчукпайт, премьер унчукпайт. Балдарыбыз, аялдарыбыз мурду кулактарын кесип атышат. Унчукпайсыңар. Бака резонанс болмоюнча. Үсү жактан бирөө урушкансып анан эптеп тиги для отмазки принести такой законопроект. Счетный палатада мына парламенттен көтөрдүк. Бир да айым жок деп комитеттен айтып атабыз, бияктан айтып атабыз. Айтсак, ал мыйзамга поправкалар киргизелик десек, эч ким кабыл алган жок. Вы как будто для перед кем-то формально отмазываетесь, да? Какой смысл? Эмне кап келе атасыздар? Үч кылмыш иши козголгон тилекке каршы. Бирок жанагы ошол Улан Негизбаевка арызданган Максат Баялиев деген жигитти ушундай бул жерде көрсө атылат. Тирүүлөрдүн баары сатып алып коюп атат. Сиз айткандарынан да брондоп коюп атат. Бош турган жерлерди сатып жиберди деп айтып койгон жигитти өзүнө иш козгоп туруп 20 000 сом айыппул салып койгон. Тиги проблеманы айтып аткан адамды проблема менен күрөшкөндүн ордуна ошол проблеманы айткан адамдын өзүн айыпка чыккан 20 000 сомго. Мына адилетсиздик. Ошол Улан Негизбаев алып чыккан маселелерден кийин 3 кылмыш иши козголгон. Ошондон кийин ушул көрүп сатуу схемасына катышы бар деген канча киши мындай кылмыш жоопкерчилигине тартылды? Ошондон кандай жыйынтык чыкты? Ким жооп берип коёт? Кызматтык чаралар көрүлдүбү? Жанагы ат аталгандар жооп бердиби? Ассалому алейкум, урматтуу депутаттар, урматтуу төрага, жалда катышуучулар. Мен Жунусбеков Төрөхан, Бишкектеги АЗА кызматтарын көрсөтүү агенттиктин директору. Урматтуу Жанарбек мырза, сиз айткан маселелерди биз дагы угуп көрүп жүргөнбүз. Биз былтыр ушул жумушка келгенде эле бул жерде өтө чоң көйгөй бар экенин билгенбиз жана бул башаламанды токтотуш үчүн бир гана мыйзам керек экенин түшүнгөнбүз да. Ошондуктан былтыр бул мыйзамды айтып жүрдүк. Өкмөткө келип токтоп калды бир тыйындар маселеси. Андан кийин депутат Маматалиевке ыраазычылык билдиребиз ушул маселени колдоп алып чыгып бүгүнкү күндө сиздерге алып чыгып атканы үчүн. Биз буга чейин ушу Бишкекте Ошто чоң шаарларда ызы чуу көп болуп келген. Ушу бирик тереже жок, коррупция, өлгөндүн үстүнө көмгөн, ушу көрүстөндүн акча талап кылышып канчаган окуяларга биз күбө болдук. Мына азыр жыйынга келип катышкандар жооп берсеңиздер канча сом төлөйт ушу көрүстөндөн ушу маркумду көмгөнгө жер алганга? Азыр Бишкекте канча? Бекерби же акча төлөйбү? Жери бекер, бирок казып кайра көмүп бергендеги эмеси 12 000 сом услуга деп коет да. Бул Бишкекте кандай мэрия өзү бекиткенби бул тарифти? Кандай каяктан алганыздар? Мэрияда Ошто канча экен? Оштогун билбейбиз. Ушу брондоо маселесинен коррупция чыгат да. Ошону биз беренеден алып эле салайлы. Эми бир жараткан Кудай өзү билет ал дүйнөгө барганда ким ким менен бирге жүрүшүнчү. Анан эми кимдин өмүрү качан түгөшүн дагы бир Кудай билет. Анан өлө элек эле мен өлө турган жеримди брондоп коеюн деп өлө элек ата энесинин местаны брондоп койгон бул туура келбейт да. Биз адамгерчиликке деле туура келбейт. Ошон үчүн кимиси кайсы мезгилде өткөн болсо буйруган жерине коюла берет. Болгону ушул пропискасы боюнча көрүнүп аныктап тактап бере турган кое тургандыгын биз мыйзамга жазып коелу. Анан бар эле ата энесин койгусу келет же болбосо атасынын жанын өзүнө коюп алгысы келет. Ушундай нерсе да. Ошон үчүн брондоду деген сөз биз мыйзамдан алып эле салайлы коррупциянын баары ошол жерден кетет.